Дәл сізге айтайын. Арслан баб жөнінде не айтасыз? Қандай ламшылар Арслан баб? Арслан баб туралы ең эле бул Арслан бабтын атасы Сулайман Арслан хан деген болгон экен. Сулайман Арслан хан деген ошол мундус өзү, анан ошондон Арслан баба деп айтылат, Арслан баб деп айтылат, Арслан баб деп айтылат. Анан ал ошол жанагы 7 баласы болгон деп айтышат экен. Абрамсондун жазганы боюнча. Каракол ата, Шың ата, Манжыл ата, Кочкор ата, Олу ата, дагы ошол ойшул ата ушундай 7 баласы болуп, анан жанагы ислам динин таратып, антип өздөрү касиеттүү болгон кишилер го. Анан ошондон баары ошол жерге Арслан хан ошол жерге акыркы бул бала элчинин айты боюнча да ошол Арслан хан ошол жерде туруп ошол жерде каза болгондо баягы Кыргыздын падышасы баары ошол жерде каза болду, биз ошонун жанына жатабыз деп тияк бияктагылардын баарын анан төөгө атка чогуу жүктөп алып ошонун жанына барып жатып ошол жерде күмбөз пайда болуп, анан Арслан бабабыз, Арслан ханыбыз, Арслан эмебиз деп ат кылган дейт.